Супер ТВ телеканалы буга чейин Иситонун бир канча иш чараларын чагылдырып келген. Бул ирет аталган окуу жайдын өзгөчөлүгү болгон илимий кеңешчилердин отуруму тууралуу маалымат берүүнү туура көрдүк. Илимий кеңешчилердин алгачкы жыйыны Исито окуу жайынын ректору Борис Кубаевдин демилгеси менен түзүлгөн. Аталган отурумда өлкөдөгү ар кандай багытта эмгектенген алдыңкы профессорлор студенттер менен пикир алмашып ой бөлүшөт. Илимий кеңешчилер отурумунда учурда 9 мүчө бар. Алар төмөнкүлөр. Лейла Сыдыкова, юридика илимдеринин доктору, профессор, илимий кеңешчилер жыйынынын төрайымы, Кыргыз-Орус Славян университетинин эл аралык байланыштары боюнча проректору. Турар Гочиев, Кыргыз улуттук илимдер академиясынын академиги, экономика илимдеринин доктору, профессор. Металип Мамытов, Кыргыз Республикасынын эл баатыры, Кыргыз улуттук илимдер академиясынын академиги, медицина илимдеринин доктору, профессор. Дүйшөн Кудаяров, Кыргыз улуттук илимдер академиясынын академиги, медицина илимдеринин доктору, профессор. Абдухалим Раимжанов, Кыргыз улуттук илимдер академиясынын академиги, медицина илимдеринин доктору, профессор. Усмон Тугусаков, Кыргыз улуттук илимдер академиясынын вице-президенти, академиги, философия илимдеринин доктору. Назаркул Шекеев, Кыргыз улуттук илимдер академиясынын мүчөсү, педагогика илимдеринин доктору, профессор. Песин Яков, медицина илимдеринин доктору, профессор. Жеңишбек Чманов, педагогика илимдеринин доктору, Жусуп Баласагын атындагы Кыргыз улуттук университетинин Кыргыз филология кафедрасынын окутуучусу. Алгач Иситонун ректору Борис Кубаев илимий кеңешчилер отуруму боюнча төмөнкүлөргө токтолду. СНК деген азырга чейин бул биринчи болуп атат жогорку окуу жайларда арасында, башка вуздарда жок СНК деген. А биз муну 3 жыл мурда ачканбыз. Аны ачып атканда атайын бүт академиктер, профессор, докторлор менен сүйлөшүп, кеңешип, эмне үчүн ачылып атат, кандай иштейт бул мамлекет дегенден кийин иштеп баштаган. Уже 3 жылдан бери СНК совет научных консультантов иштеп атат. Абдан жыйынтыгы бар, результаты бар. СНК-ны эмне үчүн ачканбыз биз? Бул илимий жагынан жогорку окуу жайды көтөрөйүк бир деңгээлге деп. Андан соң илимий кеңешчилер отурумунун төрайымы Лейла Сыдыкова кыскача маалымат берди. Совет научных консультантов, который создан впервые при ИСИТО, является, на мой взгляд, очень таким важным органом, который дает импульс развитию и образовательному процессу, и научному процессу, и методическому процессу. И это орган, который впервые в ИСИТО дал возможность получать вливание новых знаний как для студентов, как для преподавателей, как для развития научного потенциала всех сотрудников, которые работают в этом учебном заведении. И мне кажется, что Совет научных консультантов – это такое общественное объединение, которое сформировано из числа известных личностей в науке, в культуре, в философии, в знаниях, других иных знаниях каких-то. Поэтому оно дает возможность для того, чтобы мы могли получить более качественно подготовленных как в научном, так и в педагогическом плане людей по тем видам образования, которые востребованы сегодня в обществе. Андан кийин отурумдун айрым мүчөлөрү студияда конок болуп, билим берүүнүн аталган заманбап ыкмасына токтолушту. Учурда дүйнөдө көптөгөн өзгөрүүлөр болуп атат. Замандын талабына ылайык
мықты кадрларды қантып даярдап чығу керек деген дағы сұро туйылат екен. Мұндан улам біз бүгін студияға ИСИТО-нің алдында түзілген СНК тағырағы кыргызчалап айтканда илимий кеңешчилер жыйынынын мүчөлөрүн чакырып отурабыз. Мен болсо азыр тааныштырууну баштайын. ИСИТО-нун ректору, экономика илимдеринин доктору, ошондой эле Кыргыз Республикасынын билим берүүдөгү эмгек сиңирген кызматкери Борис Хамидович. Саламатсызбы. Кыргыз улуттук илимдер академиясынын академиги, медицина илимдеринин доктору, профессор Абдухалим Раимжанов. Саламатсызбы. Кыргыз улуттук илимдер академиясынын вице-президенти, академиги, философия илимдеринин доктору Осмон Тогусаков. Саламатсызбы. Медицина илимдеринин доктору профессор Пьесин Яков. Ошондой эле ИСИТО-нун илимий иштери боюнча биринчи проректору Мария Саякова. Саламатсызбы. Агай, ИСИТО-до жыл сайын илимий кеңешчилердин жыйыны болуп турат да? Анан айтсаңыз, мындай жыйындын негизи эле учурда ролу кандай? Ролу? Эми мына 3 жыл өткөндөн кийин азыр рол жөнүндө айтсак болот. Бул биринчи биз баштаганбыз, биздин институт баштаган. Ошон үчүн 2-3 жылдан бери унчукпай жүргөнбүз. Көрөйүк эмне болуп атат, кандай болуп атат, жыйынтык эмне болот, балдарга кандай себеп келет, тиет деп. Ошончо буну мени СНК деп орусча ушинтип айтабыз, совет научных консультантов деп. Мунун ролу абдан чоң. Ушул жылдарда биз аны байкадык, көрдүк. Бул таасири студенттерге дагы, мугалимдерге, жалпы жамаатына, управленческий структураларга дагы көп эме берет. Кимдин демилгеси менен ачылган? Эми муну биз кеңешип баарыбыз чогулуп, бизде тегерегибизде мамындай илимий докторлор, академиктер болуп атса, аларды бияка тартып, бул жаңы өсүп келген поколенияга аларды эмесин көрсөтсөк, аларды жардамын алсак деп ошол ой менен кеңештик. Ошол кеңеш менен ачсак, буларга баарына рахмат. Бир жылдын ичинде баары чогулуп, уже 3 жыл болду иштеп атабыз. Максаты дагы өсүп атат. Жыл сайын уже кеңирип атат. Мисалы, башында биз жаш мугалимдер үчүн, негизги вообще мугалимдер үчүн деп көп көңүл бурганбыз. Азыр студенттерди кошуп атабыз. Азыр аспиранттарды, азыр жаңы келген мугалимдерди. И вообще биз бу сапатына, билим берген системанын сапатына көңүл буруп, бир жаңы эмелер киргизбесек, турмуш өзгөрүлүп баратат жыл сайын. А методикабыз көп нерседен артка калып атат. Поэтому бул жагынан бу ИСИТО-нун структурасы, Кудай буйруса, жакын арада бүт кафедраларга өзүнчө мындай баш жол көрсөткөн болуп калат да. Илимий кеңешчилер эмне менен алек болушат, кандай иштер жүргүзүлөт, дагы толуктоо болсо сизден. Мен 55 жылдан бери доктор болуп иштейм. 50 жылдан бери медицина академиясында профессор болуп студенттерге лекция окуйм. Азыр Семейде медицина кафедрасында мына докторлорго лекция окуп, сабак берип атам. 3 жылдан бери ушул ИСИТО институтта азыркы Борис Хамитович айткан СМК'нын мүчөсү болуп аракет кылып иштеп атам. Бир вакытта Владимир Ильич Ленин айткандай, учиться, учиться и еще учиться деген азыр дагы модага кирген нерсе. Дайым жашына карабастан дайым окуш керек, аракет кылыш керек. Формалдуу уюмбу негизи бул уюм? Биринчиден сурооңузга рахмат. Анан кеңештин өзүн айтылып тургандай илимий консультативдик кеңеш деп атылып атпайбы? Анан бул эч качан формалдуу болуп эсептелбейт. Анткени себеби мына жогоруда бир аз четин чыгарып айтып өтүштү. Бул биринчиден жаңылык. Анткени постсоветтик мейкиндикте мындай
бөлөк вуздарда же болбосо бөлөк бир ушундай илим билим жаатында багытында иштеген мекемелерде мындай кеңеш жок. Институттун өзүнүн баласы десек болот да. Анткени ушул институтта гана бар да. Жанагы ошол эле билим берүү стандарты же болбосо жаңы дүйнөлүк жаңы кандайдыр бир ачкычтар, жаңылыктар, жаңы технологиялар пайдаланып биз ошого карата биз дагы ошо көмөк көрсөтүп келечектеги кадрларга анын ичинде мугалимдер, жаш аспиранттар ошолордун баарына жардам берсек анан мен ойлойм бул башка вуздарга дагы башка жогорку окуу жайларына дагы бул үлгү болот да алар дагы ушул институттун тажрыйбасын алып алар да улап кетиш ыктымал да андыктан биринчиден бул экинчиден жана жогоруда өзүңүз таңыштырып өттүңүз бул жерде бир топ биздин мүчөлөр да келе албай калды кээ бир себептер менен бул жерде жалаң профессорлор докторлор академиктер анткени себеби булардын тажрыйбасы мол бул кеңештин биринчиден милдети бул методикалык жардам бериш анткени себеби ар бирөөнүн багажы бар өзүнчө булар эми чындай келсе биздин коомдун интеллектуалдык капиталы даже ушундай деп айтсак болот келечектеги кадрларды даярдап атабыз то есть бүгүнкү даярдап аткан кадрлар эртең мамлекетти башкарат студенттерди билесиздер да алар үчүн стимул мотивация болсо керек бул өтө катуу мотивация болот өтө катуу мотивация болот анткени себеби мына биз деле жазуучуларды биз учурунда аябай катуу окуганбыз ар бир повестин романын иш кылып баардыгын катуу окуганбыз да анан ошолордун каармандары аркылуу биз да ушундай болсок деп тарбияланганбыз да туурабы кийинки суроом сизге ИСИТОдо кандай илимий иштер жүргүзүлүп турат рахмат орусча жооп берсем болот э мне бы хотелось особо отметить что день рождения ИСИТО совпадает с днем науки я всегда это отмечаю почему потому что 10 ноября до 2003 года создавался наш институт и как раз в этот день отмечали день науки и поэтому нас как-то вот обязывает такое вот особое отношение трепетное отношение к науке тем более понимаете вуз без науки это не вуз наука обязательно должна развиваться. Ну как это учебный процесс без науки? Поэтому у нас в институте одним из таких приоритетов в развитии научно-исследовательской деятельности в ИСИТО подготовка молодых кадров, аспирантов, докторантов. Все это как бы влияет на то, чтобы учебный процесс в ИСИТО был поднят еще на более высокий уровень. Например, появилась специализация педагогика, мы готовим, значит, мы включили уже известных ученых с такими, я могу сказать, с мировым именем. Вот философия, вот, пожалуйста, медики у нас есть, юриспруденция, экономисты. Вот, поэтому роль у них, несмотря на их занятость по основной работе, они все-таки для ИСИТО они не считают пасынком. А я чувствую, что для них это как родное дитя. И поэтому они с удовольствием приходят, с удовольствием читают, с удовольствием встречаются со студентами. Ну, а мы рады, потому что результат есть. В целом, да, как надо воспитывать студенческую молодежь? Только очень объемный, очень большой вопрос. И в разном, ну как сказать, в разной ситуации, в разных участках или отделах общества воспитываются по-разному. Есть общая точка зрения, что молодежь должна быть добра, заботлива, внимательна, грамотна и все прочее. Но каждая семья – это свой дом, каждый человек – это своя личность. Хотим мы того или не хотим, дети далеко не всегда похожи на своих родителей. И все это, в общем-то, связано с тем, что мир меняется, меняется отношение к материальным ценностям, меняется взаимоотношение между людьми, и отсюда все это становится. Начало работы в ИСИТО лично вот у меня началось с того, что мы стали читали лекции студентам-медикам,
это были либо медсестры, либо будущие профессора, либо будущие стоматологи. С уклоном, конечно, в медицине есть определенная такая своя этика. Этика, мы откладывали это. И детей мы именно посвящали в то, что как подойти к больному человеку. Каждый больной – это свой мир. У него болит только у него особенно. У него настроение не такое, только у него, и у других такого не бывает. И приходится, в общем-то, учить, как говорится, быть медицинскими дипломатами, чтобы это все. И учить их нужно, в общем-то, терпению. То, что вот мы говорили. Терпение или терпимость – это самое главное, наверное, в жизни человека. Уметь выдержать, уметь потерпеть. Уметь не обратить просто внимание или просто забыть. Об этом говорится. Среди всех вот институтов Япония выбрала именно ИСИТО. И вот уже, по-моему, второй, третий год они вот учатся, и определенное количество их, наверное, останутся или приезжают сюда повышать уровень знаний студентов, будущих кадров. Вот, в этом отношении вообще ИСИТО действительно выделяется среди многих вузов. Биринчи күнү ИСИТО ачылганынан баштап, ошол иш башталган. Процесс кандай болот? Биринчиден Япония менен договор түзгөнбүз. Германия менен договор түзгөнбүз. Бүгүнкү күнгө почти 50 студент Японияда бүт курсту өтүп, повышение квалификации келип уже бизде иштеп атат. А Германияга 170-ти планировать этип, пока 120-ны жиберген атабыз. Ошончо мына СНК-ны болгону бул дагы бир фундамент. Сиздерге болсо ыраазычылык, атайын убактыңыздарды бөлүп келип бергениңиздерге, азыркы биздин жаштарыбыз үчүн, студенттерибиз үчүн жакшы бир маалымат болду, өңдөнөт. Албетте убакыт ченелүү болду, көптөгөн дагы суроолор берилиши керек эле, көптөгөн жооптор керек эле. Бирок анткени менен кыска нуска болсо дагы, кичине болсо дагы биз мына ушул СНК боюнча, илимий кеңешме боюнча кичине болсо дагы маалымат бере алдык деген ойдобуз. Ыраазычылык. Урматтуу Супер ТВ телеканалынын көрүүчүлөрүм, студияда профессорлар, докторлор болду. Эгер мына ушул материалды азыр сталгадан көрүп, маектин акырында кошулуп калган болсоңуз, ушул эле маекти биздин Супер ТВ YouTube каналынан дагы көрсөңүздөр болот.